Ассаламу алейкум, амассыздар урматтуу мекендештер. Алатоо спорт YouTube каналыбызда кыргыз спортундагы акыркы жаңылыктар уланат. Бул жолу биз сиздерге Белград шаарынан кубанычтуу жаңылык айтабыз. Тагырагы Айпермедет кызы айымдар күрөшү боюнча 76 кг салмакчы бирдигинде 23 жашка чейинкилер арасындагы дүйнө чемпионатынын финалына чыкты. Бул тууралуу алдыда кененирээк. Анда биз Айпернин эртеңки атаандашы жөнүндө дагы айтып өтөбүз. Кыргызстандык спортчу айымдар күрөшү боюнча 76 кг салмак чемпиондугунда күрөшкөн Айпермедет кызы 23 жашка чейинкилер арасындагы спорттук күрөш боюнча дүйнө чемпионатынын финалына чыкты. Ал бүгүн 3 ноябрь күнү өзүнүн күрөштөрүн баштап, биринчи келтирүү бөлүгүндө экваторлук атаандашын, андан кийин черек финалда индиялык Бипаша Бипашатту каршылашын утуп, жарым финалга чыккан болчу. Жарым финалда Айпермедет кызы жаштар арасындагы дүйнө чемпиону Келли Ренни Уолкер аттуу акшылык балбанга каршы кескелди. Чындыгында акшылык балбан кыргыз спортчусуна алдаганча татыктуу күрөш көрсөттү деп айтсак дагы болот. Ага карабастан Айпермедет кызы каршылашын 8-0 эсебинде ишенимдүү түрдө утуп дүйнө чемпионатынын финалына чыкты. Эртең эми финалда кыргызстандык спортчу Татьяна Рентери аттуу колумбиялык балбанга каршы күрөш өткөрөт. 21 жаштагы колумбиялык спортчу дагы өтө күчтүү атлеттердин бири экендигин көрсөтүп койду. Демек албеттешке дагы олуттуу көз карашта чыгып, Айпермедет кызы өзүнүн максатын орундатат деген ниеттебиз. Ошондой эле эртең 57 кг салмак чемпиондугунда дагы бир мекендешибиз Назира Марсбек кызы да дүйнө чемпионатынын алкагында өзүнүн күрөштөрүн өткөрөт. Ал биринчи күрөшүндө нигариялык Коловали аттуу балбанга каршы кескелерин белгилөтөбүз. Урматтуу достор, кыргыз спортундагы жаңылыктарды буйруса калтырбай айтып турууга аракетибизди жасайбыз. Андыктан каналга жазылып, видеого лайк бастырыңыздар.